Assalamu alaikum, Müslüman bir tuğandar, sizler men bazar kabar tuğandar. Bugün 13 may künkü cuma günü bolup kal. Cumanızlar marek bolsun tuğandar. Rubl kurs balarını körsötüp beribiz. Biz men bolup like basıp patses ettiriñizler tuğandar. Bizi kanalda ötö köp öňür körtasiñer tuğandar. 100 000 adamdar körtat, 98 000'imde 98% tuğandar. Like baspay kattalbay körtat tuğandar. Like basıp kattalgandan keyin tuğandar koňgurochonu basaňyzlar videonu 1-nji minutundan bolup körösiňer tuğandar. Rubl kötörülüp jatat. Rubl kötörülüp jatat. Az dagyn көрсөтүп беребиз, өзгөрүп атат. Мына банкта көрөтөсүңөр, элдер толу. Жалал-Абад облусунда Айыл банкта мына 1.14 болуп калыптыр. Бул 1140 сом деген бул. Мындай банктарда туугандар, мамлекеттик банктарда, обмен валюталарда мына муну жерде 1150. Мамлекеттик эмелер булар. Обмен валюталарда мына Жалал-Абад ошто арзаныраак экен бул. Бул жерде мунунда Бишкекте болсо 1200ге чыкты. 120га чыкты туугандар. Доллар кылып салсаңыздар да жакшы болот. Россияда доллар түштү 67'ге. Бул жактан алганда да мына көрүп атасыңар доллар 83'тен болду. Жакшы алсаңыздар болот. Варианттары көп болуп калды, Кудайга шүгүр.